31 июль күнү Арча Бешик жаңы конушундагы үйлөрдүн бириндеги дааратканадан жаңы төрөлгөн ымыр кайта алган. Куткарылып алынган наристе 3,5 килограмм төрөлгөн кыз экендиги аныкталган. Азыр ымыркай Бишкектеги 3-чү балдар клиникалык ооруканасында оора балда деген маалымат социалдык тармактарда тарады. Учурда бала сактандыруу бөлүмүндө дарыгерлердин тыкыр көзөмөлүндө экен. Бул окуя боюнча кылмыш иши козголуп, териштирүү иштери жүрүп жатат деп билдиришет шаардык ички иштер башкармалыгы. Социалдык тармактарда дагы бир үрөй учурган окуя жөнүндө интернет колдонуучулар кызуу талкуу жүргүзүп жатышат. Анда 7 жашар кичинекей кызды 44 жаштагы чоң эле эркек ыйлаткан бойдон талааны көздөй жетелеп бара жатканын көргөндөр жазып чыгышты. Ал окуя ошол боюнча эмне менен аяктаганы белгисиз бойдон кала берди. Ушундай жүрөк ооруткан окуялар күн сайын болуп турганы бул жаман көрүнүш. Жалгыз гана ал видеонун негизинде эмес, биздин райондук жана шаардык социалдык өнүккү башкармалыктары Кыргыз Республикасы өкмөтүнүн токтому менен бекитилген жана балдарды табуу турмуштук оорукулдарга кабылган балдарды табуу жана аны коштоо боюнча токтомдун негизинде ар кандай иш чараларды алып барат. Кыргызстанда ар бир шайлоо алдында шайлоонуучулар көбүрөөк добуш алып, бийликке жетиш үчүн добуш берүүчүлөрдүн ич коюнуна кирип алдап, майда чүйдө чечилбеген маселелерди чечип беребиз дешип калпуу убада беришет. Жогорку кеңештин депутаттары да парламентке бараарда балдардын үстүнө болгон зордук зомбулуктарды азайта турган, педофилдерге карата катуу жаза чараларын көрүү туурасындагы маселелерди катуу кыйкырып айтканы менен эч ким иси ал мыйзам долбоорун жазып, мыйзам кылып киргизе алган жок. Айрымдары парламенттин отурумдарында педофилдерге көрүлө турган жазанын түрлөрүн мисал келтирип, маселени көтөргөнү менен аягына чыккан жок. Ар бир баланын да, ата эненин да үмүтү, максаты бул үй бүлө ар дайым бирге жана дайыма чогуу болушу керек. Жаш балдар үстүнөн болгон зордук зомбулук маселеси бир гана педофилдерди бычып коюудан 24 саат бою баланы күзөтүп аңдуудан токтоп калбары турган иш. Эксперттердин жана бул жааттагы тажрыйбалуу адистердин айтымында коомдогу мамлекеттик ишкана мекемелер менен ата эне жана бийлик өкүлдөрү баары жапырт ушул маселенин үстүндө бири бири менен тыгыз кызматташтыкта иш алып барганда гана кандайдыр бир деңгээлде жетишкендиктерге жетип ийгиликтер жаралышы мүмкүн. Мындай пикирин социалдык коргоо министрлигинин алдындагы үй бүлө жана балдарды коргоо башкармалыгынын жетектөөчү адиси Бакыт Тодогелдиев билдирди. Анын айтымында ар бирибиз өз өзүнчө күрөшсөк эч кандай жыйынтык болбойт. Зордук зомбулукту кабылган үй бүлө болсо же турмуштук оорукулдарга кабылган бала болсо, ал баланы ошол турмуштук оорукулдардан чыгарыш үчүн жалгыз гана биздин райондук шаардык башкармалыктардын мындайча айтканда күчү жалгыз жетпейт. Аны толугу менен чыгарыш үчүн ар бир мамлекеттик госорганын специалисттери же ошолордун катышуу менен гана ошол үй бүлөнү же бүгүнкү күндө ошондой зордук зомбулукту балдарга карата болтурбоону гана алдын ала алабыз. Эгер баары кошулуп бир ишти алып барса. Башкы прокуратуранын маалыматы боюнча 2016 жылы турмуштук аркылуу оора абалда калган 1380 бала катталган. 1558 ата энесинин кароосу жок калса 139 бала зомбулукка түш болгон. Бул сандарды кыскартуу үчүн бардык жарандар мамлекет менен биргеликте иш алып барганда гана ийгиликтер менен жакшы жыйынтыктарга жете алат. Татына Субанова, Азамат Бакиров, Next TV күндүн темасы үчүн.